Биздин сиздерге кайрылып жаткан себебибиз Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын таланттуу актеру Тилек Жумагазиевдин ден соолугуна байланыштуу болуп жатат. Тилек Жумагазиев мыкты актерубуз. Комедия десе комедияны, трагедия десе трагедияны ойной алган мыкты инсан, мыкты актерубуз бир аз сыркоолоп турат. Кагылайын калдайган калың журтум, сиздерден жардам болот деген чоң үмүтүбүз бар. Талантты баалай билип, жардам берет деп ишенебиз. Кыйын күндөрү кыргыздар бири бирине көмөк кылып келген. Талантты ардактап сүйгөн элим, кайрымдуулук кылгыла. Мыкты артистибиз ушундай акыбалда болуп атат. Жардам берериңиздерге ишенебиз.